Ассалому алейкум, көрүүчүлөр, достор. Мына ушул горбоносый десеңер да болот, кочкор тумшук десеңер болот, бүркүт тумшук десеңер болот, достор. Тайдын корозу сатууга чыкты буюрса. Азыр мына көрсөтүп, маалыматтарын алып беребиз, достор. Жал куйругун да кеспептир, бар жогун кандай болсо ошондой көрсөтөм. Алган адам кааласа кессин дейт, кааласа кеспесин дейт. Жанар байке, кочкор тумшук боюнча бир маалымат бериң, бүркүт тумшук боюнча. Бул 1 жаш, бою 1,55ке жакын. 1,55. 1,55ке жакын, э? Жеби ичиш трамба, эч нерсе жок, таза. Ден соолуктары жакшы, э, буюрса? Энеси, атасы дагы жакшы болот. Мунун баш аламат экен, өзүнчө бир дүйнө экен да. Баш жаныбар, бир бастырыңчы. Жетеке жаңы көрүнүп баштаптыр, достор. 1,55ке жакын экен, достор, чоң тай экен. Келгенине канча күн болду дейсиз? 5 күн болду да. 5 күн болуптур, э. Бул өңү сары дейбизби же жердеби, же чаптары кандай? Жерде да, жерде бар, болуп кетишти. А, жаныбар, э, башы өтө сонун экен. Алды арты да, фигурасын да азыр көрсөтүп берем, достор, жакындан. Башы өзгөчө жакты. Мына көкүрөктү да көрүп койгула, достор. Көкүрөк да кеңири экен, туяктар. Сору жагын да көрсөтөйүн, достор, арка жагын, сорусун. Жаныбар, сору дагы жайында экен. Жанар байке, бул бүркүт тумшуктун баасын канча дейсиз? 225. 225 000, э? Кеми барбы? Бар, доставка кылып берет. Ой, этият болуң. Доставка кылып бересиз? Бар, доставка. Кыргызстанча, э? Ооба. Коңшу өлкөлөргө да болот? Болот. Жаныбар, мына, достор, бир бастырып коюңуз дагы бир айлан. 225 000 сом болду, достор. Бою 1,55ке жакын дейт. Өңү сары десеңер да болот экен, достор. Жерде дагы сары менен жерден ортосу экен. Ал өң кандай айтылат экен, мен деле жакшы билбедим, бирок чаптар деп койсок да болот экен. Тай чоң тай экен. Адрес, достор, Бишкек, Объездной, Степное айылында, достор. Кимге жаккан болсо, кочкор тумшук, байланышка чыга бересиңер. Номерлерди астына жазып калтырабыз.